Юнуг Прогресс – молодая партия, которая за короткое время смог реализовать многие проекты. Например, это строение машино-тракторной станции, тот же освещение городов. И мы показали это, как работать, и это сейчас и реализуется на правительственном уровне. Өнүгү прогресс партиясынын жаштар канаты бул дебаттардын алкагында сиздерге так чындык маалыматтар менен бөлүшүп, келечектеги ой пландарыбызды айтып беребиз. 5 жыл ичинде биз заманбап технологияларды камсыздоо менен жумушсуздукту, өнүккөн өлкөнүн экономикасын жана ошондой эле жогорку деңгээлдеги экспортту камсыздап бере алабыз.